Кана, ушундан жазбай улантабыз. Бир, эки, үч, төрт. Беш, алты, жети, сегиз. Эми ордубуздан жүгүрөбүз. Бир, эки, ооба, бир, эки, үч, төрт. Абду, жалкоолук кылба. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты. Абдул, койсоңчу, жалкоолук кыла бербе. Жарыш 3 күндөн кийин башталганы жатат. Уф. Үч, төрт. Абдул, Шифанын айтканын ук. Беш, алты. Шифа, азыр деген таңда, а менин уйкум келип жатат. Сен биздин жарыштан утушубузду каалабай жатат окшойсуң. Жарыштан утуу дейсиңби? Кудай ай, сен өзүңдүн ден соолугуң үчүн да машыккың келбейт. Макул, макул. Шифа, келсең бери. Эмне болду? Макулбу? Ооба, макул. Абдул, карасаң, жылан жүрөт. А, жылан! Абдул өтө бат кыймылдайт го, акыры биз аны кыймылдаттык. Туура айтасың, такыр көргөн эмес экенмин Абдулдун мынчалык баш чуркашын. Көрдүңбү, сенин жалкоолугуң эле болбосо, баш чуркайт экенсиң. Мунуң чын, бир аз дем берип койсоң, жыланды чаңында калтырат турбайбы. Абдул, Абдул. Эмне кылганыңар бул эми? Кечир, Абдул, биз сенин акыңа кирип койдук. Көнүгүү жасооң үчүн ушундай кадамга бардык да. Баарыңар жеңишке жетүүнү кааласаңар, анда машыгууну улантуу керек. Жалкоо болбогула. Абдул, кулагыңа тийип ал. Күчтүү момун Аллахка сүйкүмдүүрөөк. Алсыз момунга караганда жакшыраак. Вау, бул дегени пайгамбарыбыз жана анын жолдоштору да машыккан экен да, э, апа? Ооба, ошондой. Жатуу, ат минүү жана сууда сүзүүнү пайгамбарыбыз сунуштаган. Анткени ибадат кылуу үчүн күчтүү мээ жана күчтүү дене керек. Апакенин айткандарына кулак салсаң, Абдул. Абдул байке, сыртта жамгыр төккөндөй эле тердеп жатасыз го. Ооба, тер агып жатат. Тердөө бул муздоонун процесси, Рара. Бул биздин дене табыбызды жакшыртууга жардам берет. Көп көнүгүү жасоо жүрөгүбүздү дени сак кылып, булчуңдарыбызды бекемдеп, семирүүнүн алдын алат. Чыдамдуулукту жогорулатуу үчүн калорияларды күйгүзүү. Жана мээбиздин эс тутумун жогорулатуу үчүн, эң негизгиси, бул бизди бактылуу кылат. Шифа туура айтат. Ва, мен дагы силерге кошулгум келип жатат. Мага уруксатпы, Шифа Албетте, эже? Бизге кел. Көрдүңбү, Абдул, бул көнүгүүлөрдө биз үчүн пайдалар көп экен. Машалла, рахмат сизге, апаке, көнүгүүлөрдүн пайдасын айтканыңыз үчүн. Мейли, арзыбайт, Абдул. Мен дагы пайгамбарыбыз жана анын сахабаларындай бакубат жана күчтүү болгум келет. Жакшы, эми паркта көбүрөөк машыгалы. Жүргүлө. Макул. Жүрү, анда кеттик. Мен дагы кошулам. Кеттик эмесе, менде азыр өрт жанып турат. Жүргүлө. Ой, Абдул, азыр барып жыландарды кууп салбайсыңбы? Эмнени күтүп жатасың? Кетели, мен ушунчалык өрттөнүп жатам. Сабыр Ооба. кыл. Сабыр Эми кылыңыз, таксырым. Кеттик анда, Нуса. Макул, кеттик. Абайлагыла. Кана. Бир. Бир. Эки. Эки. Үч. Үч. Төрт. Төрт. Бир. Бир. Эки. Эки. Үч. Үч. Төрт. Төрт.